Кыргыз бийикке көтөргүлө, кыргыз желегин бийикке көтөрүп, эсен аман барып, ай барып, аман келип, бизге жеңиш алып келгиле. Аллаху акбар! Жалал Абад шаарындагы «Барселона» футбол академиясынын өспүрүмдөр курама командасы бүгүн, 22-мартта, Испанияга сапар алды. Буга чейин республикалык деңгээлдеги беттештерде өзгөчөлөнгөн таланттуу футболчулар тандалып, мыктылардын командасы түзүлгөн. Жаш спортчулар чет өлкөдөгү беттеште мыкты жыйынтыктарды көрсөтөбүз деген максатты көздөп жатышат. Испанияга даярдануу октябрдан башталган. Биз катуу даярданып келгенбиз, жакшы даярданганбыз. Биздин тренерлер бизди жакшы карап, өзүлөр даярданышкан. «Барса» академиясына рахмат, бизге ушундай мүмкүнчүлүк бергенине. Буюрса, Испанияга жакшы көрсөтүүлөрдү көрсөтөбүз. Жалал Абад «Барселона» футбол академиясынын оюнчулары Испания өлкөсүндө дүйнөлүк чемпионатка катышат. Ага 29 өлкөдөн келген мыкты командалар күч сынашат. Буга чейин команда эл аралык беттештерди өткөрүп, бир топ тажрыйба топтогон. Барселона калаасында болот. Ал жака жалпы дүйнөдөн 29 өлкөдөн эң жакшы академиялары «Барселонанын» келип ат салышат. Биздин Кыргызстанда ушул биздин «Барса» академия Жалал Абаддагы өспүрүмдөрүбүз барып ат салат. Ал жакта болсо эми 2010, 2011, 2012, 2013-жылкы балдар үч командага бөлүнгөн. Ар бир команданын өзүнүн тайпаларына бөлүштүрүлгөн. Биздин тайпада ошол эле Австрия, Италия, ошол эле Каталония аттуу командалар менен ат салышабыз. Ишенебиз, бул дүйнөлүк чемпионат биздин окуучуларыбызга өтө чоң тажрыйба берет. Жалал Абад «Барселона» футбол академиясында тарбияланып жаткан жаш футболчулардын деңгээли бир топко жогорулаган. Ал эми мындай масштабтуу беттештерде оюн көрсөтүү менен келечекте мыкты футболчуларды тарбиялоого жакшы мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул жылы бизге баардыгы өзүбүзгө опытка болот, ошондой эле тренерский өзүбүздүн штабыбызга дагы опыт болот көргөнгө, кандай деңгээлде ал жакта өнүгүп атканын биз көрүп келебиз, ошондой эле өспүрүмдөрдү. И эмки жылкыга дагы көбүрөөк мотивация жакшыраак алганга мүмкүнчүлүктөр болот ошондо бизге. Ушундай окуу жайларын ачканына өтө чоң ыраазымын, рахмат айтам баарына. Балдар дагы өтө жакшы өздөрүнүн баягы илимин, билимин жана спортко болгон кызыгуусун көбөйтүп атат. Бизден дагы, кудайым буйруса, улуу улуу даражадагы көрүнүктүү футболисттер чыгышына мен өтө ушундай сүйүнүп турам да, чыгышына кудайдан суранам. Испанияга Жалал Абад шаарындагы «Барселона» футбол академиясынан 11 жаштан 14 жашка чейинки 35 футболчу жөнөп кетти. Алар 29-мартка чейин беттештерди өткөрүп, өз мекенине кайтышат. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».